Бул мал аскер комиссариатын жетектеп турган. Жеңиш күнү алыстагы от болуп, көрүнчө эле араң жанган жок болуп. Өрттү, чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам, дары жыттанган адамдардын самайларың акчалган, көздөрүнөн жаш кылгырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, это день победы. Порохом пропал, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли, это день победы. Порохом пропал, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, это День Победы. Порохом пропал, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Урматтуу мекендештер, кадырлуу коноктор, Ош шаарынын ардактуу тургундары, бүгүн биз Улуу Жеңиштин 80 жылдыгын белгилеп отурабыз. Урматтуу бир туугандарым, бул жеңиш бизге оңойдон келген жок. Бул жеңиш күн жалпы адамзат үчүн эң кыйын, эң оор күндөрдүн бири. Анткени миллиондогон биздин аталарыбыз, агаларыбыз курман болду. Ошолордун эскерүү күн. Мына биздин жаркын келечегибиз үчүн жанын аябай биздин аталарыбыз, агаларыбыз курман болду. Мынакей, өзүңүздөргө жакшы белгилүү, биздин Ош шаарынан 14 621 аталарыбыз фронтко кеткен. Тилекке каршы, алардын ичинен 3118 биздин аталарыбыз согушта курман болушту. Убакыт деген учкан куш экен, урматтуу бир туугандарым. Мынакей. Убакыт өткөн сайын, тилекке каршы, биздин арабызда согуштун ветераны калган жок. Биздин баатырларыбыздын, аталарыбыздын, агаларыбыздын биздин келечек үчүн жан аябай кылган эрдигин, баатырлыгыбыз биздин жүрөгүбүздө түбөлүккө калат. Урматтуу шаардыктар, ошол менен эле согуш мезгилинде тылда иштеп жүргөн биздин аталарыбыз, апаларыбыз да эч ким калган жок. Ошол шаарда бир Тажыкан апабыз калыптыр, 97 жашта. Кечээ барып кабар алып келдик. Урматтуу шаардыктар, урматтуу бир туугандар, биздин келечек муундардын, биз курактуулардын ушу биздин келечек үчүн жанын берген аталарыбыздын элеси бизге түбөлүккө калат. Урматтуу шаардыктар, бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун, заманыбыз тынч болсун, эли журтубуз аман болсун, эч качан согуш болбосун. Майрамыңыздар менен куттуктаймын.